Бирок мен абдан мага ыңгайсыз, себеби дегенде ушул 6 жыл мамлекетти башкарганда бир гана Атамбаев жалгыз иштеген эмес. Атамбаевдин башкаруусунда азыркы ортого чыгып сүйлөгөн, сүйлөбөгөндөр, ушул палатада отургандардын бардыгыбыз бийликте турганбыз. Аны моюнга алышыбыз керек. Ошол убакта кандай коррупциялык схема болобу, ошол убакта кандай мыйзам бузуулар болобу, ошону бардыгыбыз чогуу аткарганбыз. Себеби дегенде ошо бийликте турган убакта ошол убакта эмне үчүн ушундай нерсени көтөрүп айткан эмеспиз. Азыр эми бийликте түшкөндөн кийин ошол убакта мына азыр элдин баары билип турат, коомчулук көрүп турат. Атамбаевдин төбөлөгүндөгү адамдар азыр бүгүнкү күнү башкача сүйлөп атат. Ошол убакта Атамбаевди төрөктөп алып бизди жолотпой аткандар азыр башкача сүйлөп атат. Бул мырза адамдарга такыр жарышпайт. Мындай кылганча. Мен ошондуктан айткым келет. Эгерде биз Атамбаевдин убагында мыйзам бузулган болчу болсо, коррупциялык ишмерлик кеткен болчу болсо, анда биз ушул палатада отуруп, бардыгыбыз депутат болуп, комитеттен чечим кабыл алып бергенбиз, жогорку кеңештен мыйзам кабыл алып бергенбиз, ошого кол көтөргөнбүз, анда бардыгыбыз бирдей жооп беришибиз керек. Эмне үчүн жоопкерчиликти бир адам тартыш керек?